Салам алейкум, туугандар! Бишкек шаарынан Ак Ордо 1ден Гагарин көчөсүнө жакын, Алыкулов Гагарин кесилишинен сатыла турган под бизнес участок бар экен. Дарегин сиздерге мына ушул Гагарин көчөсүн түшүндүрүп атабыз. Бул жак Ак Ордо тараптан келген жер, могу Алыкулов көчөсү, бул Гагарин. Ак Ордонун кире бериши болуп калат. Бул жакта мына суши дейт, чоң мончо. Бул жакта болсо мынакей автомойка салыныптыр. Мына ушул биринчи эле көчөдөн кирсеңиздер, мына эки кабаттуу үйдүн артындагы угловой участок экен. Сиздерге үстүрттөн дагы бир сыйра видеосун көрсөтөбүз. Срочно сатылат экен, под бизнес участок, жолдору кенен, газ, суу, свет, баардык коммуникация кирген. Маршруттук каттам, автобустук каттам, такси каттамдары, кыскасы, баары бар. Бул жак асфальт, бул жагында болсо Алыкулов көчөсү. Кыскасы, локациясы өтө жакшы жерден экен. Кызыккандар болсо, телефон номерлерине чалып, байланышып келсеңиздер болот. Жерди көрсөтөй, жүрүңүздөр, туугандар. Сатыла турган участок мына ушул жерде экен. Чолпон 1 дареги болуп калат. Гагаринден бир 100 метр эле киресиздер. Бул жак параллельный Алыкулов көчөсү болуп калат, бул жагы Гагарин. Ак Ордого, бул жагы Ак Ордо 1. Мына бүт конуш Ак Ордо 1 конуш болуп калат. Нары Ак Ордо 2, үстү Ак Ордо 3 болуп калат. Гагаринде банянын тушунан эле бери карап бурулуп кирсеңиздер, мына ушул жерде угловой участок болуп калат экен. Үстүрттөн бир сыйра дрондон көрсөтөбүз. Участок жалпы 4 соток, угловой. Билесиздер, угловой участоктор бир аз чоңураак дагы болот мынакей. Бирок бүт айлана пескоблок менен тосулган. Под бизнес кааласаңыздар, квартира кааласаңыздар, мындай швейный цех же чоң бир үй салсаңыздар болот. Мынакей, көрүп турганыңыздардай, эки этаж үйлөр салынган. Бул жака мына ушундай үйлөр салсаңыздар болот. Суу, свет, канализация, газ бүт кирген. Мынакей, кошуналар көрсөңүздөр болот. Котлован казылган. Бул жерде общий участокко чоң бизнес центр курула турган болуп, кыскасы, ээси кайра сатам деп чечим кылыптыр. Кыскасы, 100 метр. Бул жака деле мына уже грунт менен сонун болуп түзөлүп калыптыр. Бул жагында эски темир жол. Баасы болсо 75 000 доллар, кеми бар. Кызыккандар чалып көрүңүздөр. Биз сиздерге үстүрттөн да бир учуруп көрсөтөлү. Бул жагында мектеп, бул жагында Азия дүкөнү, бул жагында банясы. Кыскасы, офис салсаңыздар болот, медклиника, кандай бир участоктор, эмелер болбосун, салсаңыздар болот экен өзүңүздөрдүн бизнес пландарыңыздарды. Кыскасы, Гагаринге жакын, 100 метр, под бизнес. Чалып, байланышып коюп, келип көрсөңүздөр болот. Баасы 75 000 доллар. Мынакей, документтери баары так, кызыл китеп. Аласыздар, оформление кылып алып, өзүңүздөр каалаган бизнесиңиздерди, каалаган курулушуңуздарды жасасаңыздар болот.